Окуучуларга арналган футбол турнири Сокулук районунун администрациясы тарабынан алгачкы жолу уюштурулду. Этот турнир у нас посвящается Дню защиты детей. Бул турнир эл аралык балдарды коргоо күнүнө отурулай уюштурулду. Оюнду айыл өкмөтү менен бирге өткөзүп жатабыз жана башкы уюштуруучулар Сокулук администрациясы. Бул оюнда 6 команда 6 айыл өкмөтүнөн келишти. Оюнчулар 2008-2009 жылкы балдарыбыз. Байгелерибиз боюнча айта кетсем, алдыңкы 3 орунга кубок, медаль, грамоталар, ал эми утулган командаларга да белектер берилет. Бул турнирди биз биринчи жолу уюштуруудабыз. Кубки, медали, грамоты. Аталган райондо ар бир айылдан келген курама команда алдыңкы 3 орунга беттешишет. Ар бир командада ойногон өспүрүмдөр дыкат даярдык менен келишкени, спорттун футбол түрүнө кызыгуулары күч экени таамай көрүнүп турду. Мына бүгүн ушундай татынакай турнир өткөрүп атабыз. День защиты детей деп 6 айыл чогулган. Ну, ага чейин дагы зональный өткөрдүк. Мына бүгүн эң 6 команда ведущий болуп ойноп атабыз. Госадминистрацияга чоң рахмат. Бүгүн келип мына куттуктап келди, балдарга приз алып келди. Мына моундай сонун медальдар, грамоталар, анан супу. Балдар жакшы, чоң балдарга чоң жакшы майрам өткөрүп атабыз да. Анан буюрса мына финал калды. Мына азыр 10 мүнөттөн кийин финал башталат. Гавриловская айыл өкмөт, анан Кызыл Туйская айыл өкмөт. Бул оюнчулар өз айылдарынын намысын ар тараптан коргоп келген. Бул жолу да ийгиликти имерип кетүүнү көздөшүүдө. Город Шопоковтан келдим. Номер 1-ші школа. Шол жақта оқуым. 5-ші класта. Ола. Жақты. Утылды қазір. Командада қанша ойыншы бар? 5. 5 ойыншы бар. Эки бирге утулдук. Канча мен уттуңар? Утула элекпиз. Бир эле оюн болду. Игра нормальная была. Ну, проиграли. Ну, другой раз выиграем. За какую команду? Чаткуль. Чаткуль. Первое. Шалте мы проиграли. Крупскую выиграли. Нет, Кызылту выиграли. И Кызылту выиграли, а Крупская проиграли. Байкелерге рахмат чоң. Бул футбол кылган. Жакшы болду, ойнотту жакшы эле. Я очень хорошо люблю футбол. Еще и занимаюсь дзюдо. Чемпионка Кыргызстана по дзюдо. Биз Шалта айылынан келдик. Ошо Кыргызстандын желегин желбиретип көтөрөйүн деп атабыз ошо. Бүгүн День защиты детей. Чакырышты бизди. Анан ошо жакшы болуп атат, бүт бар. Азыр 1-2 места ойнойюн деп атабыз. Көп ийгиликтерге жетейик. Кыргызстандын желегин желбиретип жүрө берейик. Кудай буюрса, көп-көп ийгиликтерге жетебиз. Азыр финалды ойногон жатабыз. Кошумчаласак, Сокулук районунда мындай турнир алгачкы жолу өтүп жаткандыктан мындан ары да бул саамалыкты улантып кетэрин мерчемдешүүдө. Нурай Кайратова, Келдибек Уламбеков, СТВ.